Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн Ягуар деген өспүрүм сатууга чыкты. 1 жаштан өтүп калган күчтүү өспүрүм, туугандар. Өтө формалары, кууштуктары тайдын, сөз жок, туугандар. Жаныбар баштарын, формаларын, турушун көргүлө, мынакей, машаллах деп койгула, туугандар. Төштөрүн, омуроолорун жакшылап байкагыла. Кашкасы бар, туугандар, тоголок кашка. Ягуар деген, кличкасы Ягуар, туугандар, аты тайдын. 1 жаштан бир аз өтүп калды. Так, тайдын арка жактарын дагы көргүлө. Булчуңдары, санеттери өтө күчтүү. Ой, ой, ой! Буттарында дагы жок, кара туяк, туугандар, төрт туягы тең, буттары таза. Эликтей экен да. Баштарын алып жүрүшөт, өйдө алып жүрөт өтө баштар. Тай, туугандар, Аксы район, Кербен шаарында турат. Тору кашканын Ягуардын, туугандар. Ягуардын бааларын дагы айтабыз. Баазын өтө кымбат эмес, орто баада коебуз дейт, туугандар. Ягуардын баасын 135 000ге коюшту, туугандар. Мындай жакштай үчүн акча өтө жөндүү болду дейм баазы. Менин жеке оюм, туугандар, силер кандай ойлойсуңар, билбейбиз. Алды жактарын көргүлө, мына туруштарын тайын. Мүчөлөрү бөлөк бөлөк көрүнөт экен, туугандар. Башын карагыла. Тайды карап отура бергиң келет, туугандар. Толук көрүнүш тайдын. Баштарын көргүлө, туугандар. Моюн эттери. Мынакей, баштарын алып жүрүшүн байкагыла, туугандар. Мынакей. Ягуар. Узундуктарын, баалары айтылды, туугандар. Тайды өзүңөр көрдүңөр, туугандар, толугун. Баштары токтозу бир аз чоңдук кылып атат, кулактарын, кашкасын жарашканын карагыла, туугандар. Тоголок кашка. Кабак каштары. Номерлерди калтырабыз астына, туугандар, контакт. Азыр коңшу өлкөдөн көрүп жаткан туугандар үчүн азыр долларга баасын чагып туруп, долларга дагы айтып коебуз. Туугандар, баазы долларга 1625 доллар болуп калат экен. Өткөрүп берүү жолдору бар, туугандар. Туяктары дагы мына катуу кара туяктан экен. Шишиктери жок мына. Алдыңкы жактарында дагы Казакстан, Өзбекстан өткөрүп берүү жолдорун сүйлөшөбүз, туугандар. Соорулары дагы тачка келишкен.